Убакыт деген адам баласындагы эң барктуу, эң баалуу нерсе тура. Бизге берилген алтындай убактыбызды туура пайдалануу үчүн кесипти жана окуу жайды туура тандоо керек экен. Окуу жай тандоо келечегибиз үчүн чоң мааниге ээ. Кыргызстандын жалпы орто мектептерине тарбия берүүчү педагог адистерди даярдоонун түпкү устаканасы болгон окуу жай бул мен тандаган Ош гуманитардык педагогикалык институт. Мен тандаган окуу жайым көп тармактуу жана көп баскычтуу билим берет. Ош гуманитардык педагогикалык институттун тарыхы 1925-жылдан башталат. Педагогикалык билим алууга баардык шарттары түзүлгөн, заманбап билим берет жана баардык педагогикалык адистикке мыкты кадрларды даярдайт. Учурда окуу жайыбыз алты факультеттен турат. Негизинен мугалимдик кесип бул улуу кесип. Мен ушул улуу мугалимдик кесипти тандоону туура көрдүм. Мага эң маанилүүсү адам менен иштөө, адам тарбиялоо, адамдар менен баарлашуу. Агай, эжеке деген керемет сөзгө өз жашоосун, өмүрүн байлап кое алган эрктүү, сабырдуу инсан гана мыкты мугалим боло алат. Мугалимдик кесип учурда жана келечекте актуалдуу кесиптердин бири болуп эсептелет. Келечекте интерактивдүү методдорду колдонуу менен көп тилдүү жана көп багыттуу билим бере алган адистер керек болот. Ошондуктан мен ушул кесипти жана ушул окуу жайды тандоону туура көрдүм. ОГП мугалимдерди даярдоонун алтын уясы. ОГПде жаштардын деми, улуулардын тажрыйбасы менен элине кадырлуу кесиптин татыктуу ээлерин даярдаган мугалимдер устаканасына бир канча илимдердин доктору, профессорлор, илимдердин кандидаттары, доценттер, билим берүүнүн мыктылары, маданияттын мыктылары, спорттун чеберлери, улук окутуучулар жана усулчу педагог, татыктуу тажрыйбалуу устат мугалимдерибиз эмгектенишет. Биздин окуу жайыбызда мугалимдик кесипке ээ болууну көксөгөн жаштар окушат. Мен ОГПден татыктуу билим алып, мамлекетибиздин өнүгүүсүнө салымымды кошо алам. Өзүмдүн калемиме таандык ОГПиме арналган бир сабырымды арнап койсом. Ойлонбостон басабыз, ОГПге барабыз, ой максатка жетебиз, терең билим алабыз. ОГП тарыхы терең, келечеги кенен окуу жай. Биздин сыймыктуу окутуучубуз Гүлшариф Садыбакасова менен болгон интервью. Мен тандаган окуу жайым 95 жылдык мааракең кут болсун! Мен Садыбакасова Гүлшайыр, 1976-жылы Ош педагогикалык окуу жайына мугалим болуп келгенмин. Ошол жерде 7 жыл эмгектендим. 7 жыл ичинде мен көптөгөн тажрыйбага ээ болдум, көп нерселерди үйрөндүм. Мына азыркы күн, андан кийин Ош мамлекеттик университетинде иштедим. Бүгүнкү күндө Ош филармониясында директорлук кызматты өтөп жатам. Ошол мен иштеген жылдарда биздин коллектив өтө ынтымак болчу, сабак берүү методикабыз өтө өнүккөн болчу. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө дагы Ош гуманитардык педагогикалык институтунун жалпы жамааты мыкты эмгектенишет. Себеби ошол жерден бүткөн эр азаматтар ар дайым мыкты кызматтарда, элге пайдасы тие турган кызматтарда иштеп келе жатканы буга далил катары айта алсак болот да. 95 жылдык чоң майрам, бул албетте тарых деп койсок болот. Ушул тарыхый майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ылайым келе жаткан муундарды мындан ары да жакшы тарбиялап, элибизге, журтубузга кызмат кыла турган муундарды өстүрүшүңүздөргө мен чын жүрөктөн каалап кетемин. Ар дайым аман болуңуздар, эсен болуңуздар. Ош гуманитардык педагогикалык институтунун жалпы жамаатына ийгилик!